Урматтуу көрөрмандар, салам дагы бир жолу. Сиздер үчүн биз Матиздердин жалпы көрүнүшүн, баасын, туруктуулугун жана ошондой эле абалы боюнча тааныштырып айтып бермекчибиз. Жапалак унаа базары, достор. Азыр бир чекеден баштайбыз. Могул жакта чүү дегенде эле бир катардан баштап келели жогорудан. Бул жакта агам суранган болчу, ошол агамдан баштайлы. 2007-жылга чыгарылган, 0,8 объем, механика, 0220 242 429 номерине чаласыздар. Байланыш номерлери экен. Бул Матиз сатылат сөзсүз түрдө. Чыкылдайт. Көрүнүшү дагы аябай сонун экен. Баасы канча, ака? 350 000 экен, достор. Кеми бар экен. Мына. Баардыгы жайында да. Документтер. Бар, жайында. Агам 350 000ден дагы түшүрүп берем деди эле. Ана. Көрдүңүздөр да, уктуңуздар да, достор. Агам түшүрүп берет. Эгер эле келип, же болбосо телефон номерлерге байланышып чалсаңыздар, табышып, ушул машинени аласыздар деген ойдомун. Дагы бир Матиз итке. Чыгарылган жылы 2006, объем 1 экен. Расход кылган майынын көлөмү, аздыгы, көптүгү бул 5-6 литрге чейин экен. Сөзсүз түрдө механика экен, 360 000 сом турат экен. 0223 74 44 94 экен. Номерине чаласыздар. Эгерде жаккан болсо машина. Аркаңкы бүт көрүнүштөрү. Ичине баалуу татышат. Сүйлөшүп жатышат экен ичинде. Болуп жатабы? Болуп атат. Аке, канча болду машина? 160 деп атат экен. Болушу канча? Бала деле сүйлөшүп атат. А, сүйлөшүп атат экен. Достор, ушул номерлерге чаласыздар. Эгерде сатылбай калса машина, карап көрөсүздөр, өзүңүздөрдүн капчыгыңыздарга туура келсе, ушул номерлерге байланышып алсаңыздар болот. Бул жакта иниз отурат экен, ушул иним сатат экен. Кошпой мынаны тартып коет. Бул жактан дагы бир агам суранды. Ал Матизди тартып чыгарып бер деп. Сөзсүз түрдө кезеги менен тартып чыгарабыз, достор. Корея автомат, 2004-жылы чыгарылган, 0,8 объем. Состояние жакшы, абалы жакшы экен. 0771 80 33 27 номерине чаласыздар. Ушул Матиз автоунаасын жаккан болсо алып кете бересиздер. Арткы көрүнүшү да жакшы. 240 000 дейт, достор. Көрүнүшү жалпы. 240тан кеми бар да, ака? 240тан кеми барбы? Болуш. Болуш ушул экен, достор. Эң арзан деген Матизди таап алдым да окшойт. 240 000ге берем дейт. Дагы бир Матиз механика. 2006-жылы чыгарылган. Объем бир экен. Состояние, абалы жакшы. 0553 менен 69 18 92 номерине чаласыздар. Бул Матизди эгерде жаккан болсо сиздерге, көрүнүшү, абалы, салону, негизи эле тартышы, жүрүшү баардыгы жаккан болсо аласыздар деген ойдомун. Баасы канча, ака? 280? 280 000 экен, достор. Урматтуу көрөрмандар, 280 000ге Матиз алыңыздар, ушул Матизди жаккан болсо. Унаа оңдоо KG деген канал. Мынакей, достор. Ушул 280 000дик Матиз. Дагы бир арзан Матиз, достор. 2005-жылы чыгарылыптыр. Расход 5-6 экен. Объем 0,8. 220 000 сом дейт, достор. 0557 46 37 77 номерине чаласыздар. Ушул Матизди алып кетесиздер. Мына. Ичи ачык экен. Экөөбүз эгеси жок экен, бирок ушул жерде ачып коюп коюптур. 220 000дик Матиз экен, достор. Арзан. Мына. Төрт эшиги тең жакшы иштейт. 220 000, достор. Өтө арзан дегени бул. Арзаныраак кайсыл? Агам жанатан бери арзан, арзан деп жүрөт бул жакта. Мына, мына Матиз арзан баада сатылат экен. Баасы канча, ака? 200 кеми бар дейт. Жанатан бери 260 болду, 280 болду, деги эле 230 болду, 220 миң болду. Эми бул агама келсем, 200 миң дейт. Достор, унаа базарда машинелер, унаалар арзандап атат окшойт. Мына. 200 миң сомдук тоголок. Андан да кеми барбы? Кеми бар. Андан да кеми бар дейт агам. Дагы бир Матизди ушул жерден эле тааныштыра бермекмин. Абалы боюнча жакшы дейт. Прибалтика дейт. 2004 жылы чыгыптыр. 0,8 объем, 0550 33 73 43, 0708 14 42 62 номерине чаласыздар. 270 кеми бар, а? Мына, 270 кеми бар экен. Достор, ал жактан тартып көргөзүп коеюн. Жакшылап. Азыр. Салонду көргөзүп коеюн. Салондун жасалгасы жакшы экен. Салам алейкум. Канча кылып бересиз? 270тен канча коюп бересиз? 260ка сразу берем. Мына, 260ка чыкса, сразу берем дейт. Матизде. Достор, Матиз автоунаасынын дагы бири могул жакта. Чыгарылган жылы 208 экен, 0,8 объем, 6,7 расход кылат экен. 160 миң деп жазып коюптур бул жака. 0501 44 08 01, 556 98 91 00 номерине чаласыздар. Бул жактан дагы сурап көрөбүз, канча миң экен бул ушу. Канча дейт? Канча деп атасыздар, ака? 160тан коюп беремиз. 160тан коюп берет экен, келишип калса. Төмөндөгү экрандын астына жазылган, мен көргөзүп өткөн, айтып өткөн номерлерге чаласыздар. 160 миң сомдон канча коюп бересиз, ака? Эми Болсун. келишип калсак, ошо 140 миңдин ары берисине бүтөт. 160 миңден 140 миңге келишип калсак, жакшы келип калса дейт. Баасын коюп берем дейт, достор. Мынакей. Ички жасалгасын, салонун бир тартып көргөзүп көрөйүн. 140 миңге дейт, дос. Достор, мына 140 миңге дейт ушул Матизде. Дагы бир Матиз, кызыл цветтеги. Ички жасалгасын көргөзө кетейин биринчи очередте. Мына. Салон жакшы экен. Аябай. Көрүнүшү дагы жакшы, машинанын абалы. Пулерлер жакшы экен. Чыгарылган жылы 2005 экен. 1 объем, расход 6,7 экен. Баасын канча дедиңиз? 250 миң. 250 миң дептир, достор. Май жебейт. Май жебейт экен. 250 миңге капчаңыздар. Тура келсе 0779 67 35 40 72, 0555 96 72 72 номерине чаласыздар дагы. Жогорудагы агам айткан сумманы аласыздар. Анан алып, байланышып, сүйлөшүп кете бересиздер. Эгерде машина жаккан болсо, аласыздар деген ойдомун. Дагы бир Матиз срочно сатылат. Ар бир машина, унаа өз эгесин тапканга акылуу десе да болот. Албетте, абалы туруктуу болсо. Биз каналыбыздагы бардык машинелердин абалына карап, сөзсүз түрдө жакшы болсо тартып чыгарабыз. Абалы жакшы, арткы сиденьялар жакшы, алдыңкы сиденья, автомат коробка экен. Мына. Автомат коробка, 2004 жылы чыгарылган, 0,8 объем. 250 миң сом деп жазып коюптур. Азыр эгеси ушул жерде, сурап көрөбүз. Номерлерди айтып коеюн. 0550 79 00 52 же болбосо 0779 67 35 72 номерине байланышасыздар дагы. Ушу 250 миң деген Матизде арзандатып алып кетсеңиздер. Агам кана? Ага, канча кылып бересиз болушу? Канча? Келишебиз дейт. 250ден келишип, баасын түшүрүп берем дейт. Эгерде жаккан болсо, ушул Матизди алыңыздар. Базарда Матиз, арзан Матиздер аябай көп. Ушул Матиз дагы арзан. Көрүнүшү, абалы жакшы экен. Мына, салон баардыгы жакшы. Баардыгы жакшы. Мына жерде кээ бир элементтердин, кээ бир запчастьтардын алмаштырылган экендигин айтып жатат. Могул жерде алмаштырып, жаңылап койгонмун дейт. Коркпостон ала бериңиздер деп жатат. Механика, 2010-жылы чыгарылыптыр. Расход 5-6 экен, объем 0,8. Номерлери 0755 55 90 76 номерине чаласыздар. Баасын канча дедиңиз, ака? 240. 240 000 дейт. Баасын канчага кылып бересиз болушу? 240 000ден канча коюп бересиз? Кичине коюп берет экен. Ушул Матизде аз маз болсо да, сиздерге арзан кылып коюп берет экен, достор. Дагы бир аппак болгон Матиз. Автоунаасы жеңил автоунаа. Бул Тикодон кийинки эле жакшы бир машина десе болот. Кычык кучуктан чыгып, кирип чыгып, ишиңизди бүтүрүүгө жарайт. Көрүнүшүнө жакшы эле. Сонун, расход 5 деп жатат. Бул жакта дагы жазгандарына карап окуп берем сиздерге. Азыр бул жерде 99-жылы чыгарылыптыр. 1999-жылы чыгарылган экен. 0,8 объем, расход топлива дейт 5-6, механика сөзсүз түрдө. Баасын 160 000 дептир, бирок агам айтты, бул жакта азыр арзан эле кылып берем деди, дагы сурап берем. 0771 телефон номерлери, 74 61 57, же болбосо Мегаком номери 0555 08 88 78. Баасын канча кылып берем дедиңиз? Баасынбы? Баасын. 135ке берем. 135ке берет экен агам, мына. Туура келсе дейт. Мына. Сразу сатат экен, достор. 135 000. Эркекчелер айтып коет атам. Ютубтан бери чыгып кое берели. Достор, көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? Эркекче сүйлөйм дейт абам дейт. Ошол бааны айтып келсеңиздер, абам сразу берет. Мына экинчи машинабыз 2008-жылы чыгарылган, 6,7 объем. Расход топлива 0,8, механика экен. 0557 01 01 24 экен номери. Мына сырткы көрүнүшүн биринчи көргөзүп тарта кетейин. Андан кийин баасын сурап берем агамдан. Мынакей, достор. Жасалгасы жакшы экен. Жакшы, эшиктери да жакшы. Аябай. Мына артканкы көрүнүшү. Бир тарта кетейин. Сон эшиктердин төрт эшиги тең жакшы ачылып жабылат экен негизгиси. Салондорун көргөзөйүн. Бул тулпардын баасын канча дедиңиз? Бул тулпардын баасын 185ке берем. 185ке берет экен. Баары жакшы дейт. Болушу канча кылып бересиз? 185ке берем. 185. Эгерде агам эркекчилик кылып эткен, мына. Бул машинаны деле сатып жиберем деп атат. Эгерде жакшы кардар келсе, эгеси март болсо, жакшы сүйлөсө, жакшы келишсек, 185тен деле түшүрүп бере берем дейт. Дагы бир Матиз автоунаасы 160 000 дейт агабыз. 99-жылы чыгарылыптыр. 0,8 объем, 6,7, механика коробкасы. 0555 09 30. Номерин бул жерде боеп койгон экен. 0555 менен 59 30 83 номер экен. Көпчүлүгү ката, туура эмес жазып алышат окшойт биринчи. Баасын канча кылып бересиз? 160тан канча кылып бересиз? Келишип, баасын түшүп бересиз. Канча, ондукка түшөсүз же майдабы? Ондукка эле түшүп берем. Ондукка эле түшүп берет экен, достор. Бүгүн негизи эле биздин базарда өзү эркек аттуулардын баардыгы эркек кишилер эркек сөзүнө турат эмеспи? Арзан кылып ондук эле түшүп берем дейт. Майдаланыштын эч кажети жок дейт. Эгерде толковый сүйлөп алам десеңиздер, сразу ала турган агаларыбыз сразу сатат. Мен айткан бааларга бул жерден сөзүнөн кайтпайт. Дагы бир Матиз. Бул жакта 2000-жылы чыгарылыптыр. 0,8 объем экен. Расход топлива 5-6 дейт, механика, 150 000 дейт. 0776 94 91 00 номерин жазып коюптур. Агабыз ушул жерде жүрөт. Азыр мени тартпай эле кой деди, бирок мейли, тартпай эле коебуз. Машина жүрүп турат, салону жакшы, аябай. Көрүнүшү жакшы, эшиктер ачып жабылганы жакшы экен, бирок арткы эшик үстөн окшойт да. Мынакей, ана, баардыгы жакшы, абалы жакшы экен. Эгасы чыкса канча кылып бересиз, ака? Эгасы чыкса канча кылып бересиз? Жолдо түшүп бересиң. Өзүнүн ыгы менен түшүп берем дейт бул агам дагы. 150дөн кеми бар дейт сөзсүз түрдө. Достор, негизи эле арзан машиненин, сапаттуу машиненин кардары көп болот эмеспи? 150 000ден ылдый түшүп берет экен, эгерде жогорку номерлерге чалсаңыздар. Дагы бир Матиз автоунаасы, мынакей, мотор ачык экен. Бул жакта агаларым турат, багылып атышат экен. 2005-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 6-7 расход кылат экен майы, механика. 0704 21 16 77 номерлерин жазып коюптур бул жака агам. Мына агабыз машинаны жакшы эле караптыр, сонун ички жасалгасы жакшы эле экен. Ака, канча дедиңиз Матизди? 250 атабыз. 250 деп атасыз, бирок канчага кылып бересиз? Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр, жогоруда айткан номерлерге байланышасыздар. Айтылган баадан агам түшүп берем деди. Достор, машина базарда машина аябай көп, унаалардын ар бир түрү бар. Ошол түрүнөн биз Матиздерди сиздерге көргөзүп жаткан учурубуз. Бул Матиздер адам ташыганы, негизи эле өзүңүздүн мингенге жарактуу, сапаттуу машинелер десе болот. Биз жана ошондой эле жаңы, баасы дагы сизге туура келген, сапаттуу, туруктуу, абалы жакшы машинелерди кезеги менен көргөзүп жаткан чагыбыз. Мына Матиз дагы аябай сапаттуу, баасы дагы жарактуу десе болот. 2006-жылы чыгарылыптыр, 0,8 объем экен, 6-7 расход кылат экен, механика, 270 000 сом экен, идеал дейт. 0557 93 05 05 номерлерин жазып коюптур бул жакта агам. Мына ушул Матизди баалашып алсаңыздар болот. Ака, болуш канча кылып бересиз? Мына салону жакшы, эшиктери дагы жакшы жагылып экен. 237ге берилбе дейт. Канчага келсе беребиз? Сиздин дедиңиз канча болуп калды? 240тын кичине өйдөсүнө же жогору өйдөсүнө келип калса, агам сразу агабыз сатып жиберет экен. Өзү 270 000 деп жазыптыр. Расход жок, только айдаш керек. Расход жок экен. Ашыкча расходдун кереги жок экен буга. Ходовой жайында. Ходовойлор баардыгы жайында экен. Сразу агам сатам деди. Алыңыздар. Дагы бир Матиз, достор, урматтуу көрөрмандар. Мынакей. Сырткы көрүнүшүн жакшылап сиздерге көргөзүп коеюн. Жакшы. Эшиктерин ачып карап, жакшылап көргөзүп коеюн сиздерге. Эшик жакшы жабылып ачылат экен. Прибалтика. Прибалтика деп көп айтып жатышат. Мынакей. Азыр абалы, кайсыл жылы чыгарылган, бүт баардыгын айтып берем. Салондагы жакшы экен, баасына чак келген машина экен. Механика, Прибалтика деп жазылып турат сөзсүз түрдө. 2003-жылы экен. 0,8 объем экен. И 0227 33 31 31 номер экен. Достор, мынакей. Сиздерге ушул Матиз жаккан болсо алсаңыздар болот. Баасын канча дедиңиз, ака? 150 азмак түшүп берем. 150 дейт. Сиздерге жаккан болсо 150дөн арзандатып өзүм берет экен. Сиз ачып жабып туруңуз, ака, мен көргөзүп коеюн бир сыйра. Мына агам жана ошентип таарынып калды. Мына ачып жабып коеюн, мына. Эшикти ачып жабып көргөзсө болот мына. Достор, мына оңдо KG каналынан көрө бересиздер, ака. Бул жашыл Матиз да сөзсүз түрдө сатылат. Достор, окей. Артканкы көрүнүшү. Иштерин бир сыйра ачып жаап коеюн, жакшы ачылып жабылат экен кезеги менен. Жакшы, салонду дагы көргөзүп коеюн бир сыйра. Идеал, жакшы десе болот. 2001-жылы чыгарылыптыр, 0,8 объем, 6,7 расход кылат экен, 160 000 сом дейт достор. 0777 79 77 же болбосо 95 номери. Ушул Билайн номерине чалып байланышасыздар. Ага, 160 000 деди. Канча кылып бересиз бул ошого? Ошол эле сена дейт. Аха. Ошол эле сенадан түшүп берет экен. Бул жак күрүштөн экен. Достор, мынакей. Ушул Матиз кимге жаккан болсо, эгерде капчыгыңыздарга өзүңүздөргө туура келген болсо, дитиңиздерге алсаңыздар болот. 160 000 сом дейт достор.